Бисмилла деп багымдатка туруп даратка жөнөдүм. Салондогу машиналарды бир сыйра карап, ээлерине бир ойлондум. Булар деле бизди күтүп атса керек звоногубузду качан бака менен дамир чалып, яка шырга канча шырап кетет акчаңызды деген үнүбүздү сагынса керек. Анан минимализм жигиттер, комфорт зонадан чыкканбыз. Муздак суга эптеп дарат алайлы деп намазга даярдандык. Куранды акырын очуп анан Вакыя сүрөсүн окуп коеюн дедим. Негизи Вакыя сүрөсү карыздан кутулганга жардам берет дейт да, бирок биздин карызыбыз жок болгону менен эл менен аласа бересе иштейбиз, ишибиз кылдын учунда, ошон үчүн дайым дуада жүрөбүз. Кара тулпарды секин бисмилла деп кызытып жүргүзүп, анан кара балтага сапар алдым жигиттер. Болгон акчам Арашанга тыгып берсем поездум тез эле келип калбасын деп, жөн эле жүрсөң эл катары деп анан өзүм соротуп, пробкада ойлонуп кетип атып анан байларга окшоп бир кофе ичейинчи деп оолугуп кофе алган кирдим. Кофени туура эмес алып алыпмын, аны сразу эле сездим ошол жерде, бирок сыр бербей чыгып ичемем. Жалкада 128 сомго алдым деп анан кофени ичсем жетим, туура эмес кофе экен да. Давлениянын кофеси экен, кайра ичпей турган болуп төгүп бердим. Анан муну адамдарды көрүп таң калдым. Баардыгы телефонго кирип кетти. Адамдар бизди эле сырттан көргөндө ушинтип телефонго кирип кеткен зомби катары тааныса керек. Жолдо кетип атып авторыныкты көрүп калдым. Пустой, как эткен карга жок. Машиналар айталада жатат чаң басып. Ушундан көрүп бизге бака салонго апарсаңар баарын сатып беребиз деп ойлонуп койдум. Ошентип анан сарайдын ээсин көрүп калдым. Мени Мирбек Атабековду тосуп алгандай эле тосуп алды. Мен сыр бербей эле экустан түштүм, кадаланып. Шеф менен учурашканда эле түшүндүм, что он серьезный человек. И плюс сарайдын ичинде бир 100дөй Арашан бар экен. Айткандай эле кирсем, эки бобик тосуп алды. Тайгандар дагы өтө кымбат. Түшүндүм кымбат короого келгеними. Тайгандар тиштебесе керек деп ла илаха иллаллах деп алдынан өтүп кеттим. Эталон деген кочкорду братан мактады, мен дагы болушунча пардан бердим, акамын жардым кыскасы. Братан муного эле өтө жалко болду бечара, мен баргандан баштап тынбады, барганым жактырбады. Эталонду нары сөдүрөдүк, бери сөдүрөдүк, анан акамын дальше жардым. Пардан берип, только братанды сүйлөттүм, акам да зеригип калган экен, только сүйлөп берди. Силосун болушунча мактап кайттым. Келе айтсам авторынык дагы эле тынч, эч ким жок, бош. Салонуман айланайын деп салонго келип, нары карадым, бери карадым, понт издедим. Чото понт жок, аларман жок. Не кылсам экен деп бир сыйра нары бери шимшилеп карап, анан сыймык келип калыптыр бир тууган укам. Буга дагы наровно эместе сайылып бир сыйра нервин жеп, нары бери сүйлөнүп, сагынып ишке жөнөттүм дагы. Анан бир Субаруга клиенттер илешип калды. Кудайым оңунан берсин деп бир очкаларды кармадым дагы, машинанын ээсине чалып, болсо болду ушуларга сатайын дедим дагы. Анан оштук үчөө экен. Бул үчөөнү ишендириш өтө кыйын болду, бирок мен дагы не подарокмун жигиттер, үчөөнө Субаруну саттым. Акыркудар деп жерден бир К5-ды саттым дагы. Кайра офиске кирип дуа кылдым. Я Аллахым, алып сатканда, перекупты кылганда, реклама кылганда анча алдап койгон болсо, ката кетирген болсо өзүң кечир деп дуа кылып жатып алдык.